Бул жерде жерттирөө же уурлукча тоночулуктагы болгон эмес. Бул Слово Кыргызстан газетасынын ички көрүнүшү. Кече ушул жерде эки кызматкердин тирешүүсүнөн иш бөлмө ушундай абалга келген. Талкаланып, ар кайсы жерге тетиктери жаткан компьютер, экиге бөлүнгөн отургучтар жана карапасы сынып, топурагы сапырылган бөлмө гүлдөрү. Мындай көрүнүш Слово Кыргызстана басылмасынын башкы редактору менен коммерциялык директорунун кечеги мушташынан кийин келип чыккан. Ошондой эле гезиттин кеңсесинин кире беришинин дагы кейпи кеткен. Сырткы темир каалга мыйрайып, отургучтар сынып, кан жерден баштап дубалдын бетине чейин чачыраган. Мындай үрөй учурган кармаштын жыйынтыгынан башкы редактор катуу жаракат алып ооруканага түшсө, коммерциялык директорду милиция кармап кеткен. Редакциянын ичиндеги жаңжал кечээ түштөн кийин саат 4'tө башталыптыр. Окуяга аралашкан гезиттин коммерциялык директору Уматгүл Буларкеевнин айтымында ал саат 3'tө иш бөлмөсүнө келген. Ал жактан өзүнүн байланыш номерлер жазылган кагазын алып, айрым адамдарды ата мекенди коргоочулар күнү менен куттуктамак экен. Андан көп өтпөй эле кире бериштен башкы редактор менен жолугуп, экөөнүн ортосунда пикир келишпестик жаралып, кийинчерээк ал мушташка айланып кеткен. Кечеги уруш коридордон башталган. Ал жактагы чачыраган кан менин манжамдан аккан. Кифаят Аскерова менин колумду тиштегилеп алганда ушундай болду. Ошондой эле үстүмө минип алып чапкылап колумду, денемди да көгөртүп салды. Буга чейин ал адам менен айрым чечилбеген маселелерибиз бар болчу. Ошонун айынан айтышып анан урушуп кеткенбиз. А бирок анын кеңсесинин ичинин талкаланышына мен тиешем жок. Аны өзү эле уюштуруп баарын талкалап эми менин күнөөлөгүсү келип жатат. Бирок мен дагы жабырлануучу катары көрсөтмө берем. Ал эми ооруканада жаткан Кифаят Аскерова бир жумадан бери мурдагы жетекчи Курманбек Мамбетовтун буйругу менен башкы редактордун милдетин аткарып жаткан. Ал кечеги жаңжалдан кийин баш мээси чайкалып, кулагы тиштелип, денеси көк ала болгон абалда бейтапканага жеткирилиптир. Дарыгерлер учурда ага тамчылатма дары куюп, ордунан турганга тыюу салган. Кечеги окуя тууралуу ал дагы өзүнүн версиясын айтты. Нерабочий день был. Кече майрам күнү болгондуктан эч ким жок болчу. Менин иштерим көп болгондуктан түштө келип бөлмөмдө болчумун. Анан сырткы иште бирөө такылдатып жатканынан чыгып ага жооп берип жатсам, Буларкеева дагы менин үнүмдү угуп, өзүнүн иш бөлмөсүнөн чыга калды. Ушунчалык заардуу көз караш менен карап, тийишип сүйлөп баштады. Алкоголь ичимдигин ичип алыптыр. Буга чейин дагы мындай көрүнүш бир нече ирет кайтыланган. Мен теңелбейин деп иш бөлмөмө кирип кеттим. Ал жактан артыман кирип кол сала баштады. Колуна тийген нерселер менен чапкылады. Сыртка коридорго чуркап чыгып жардам сурап кыйкырдым. Ал жактан дагы артыман чыгып чапкылай берди. Ошонтип милиция келгичекти кармаштык. Ооруканада жаткан Кифаят Аскерова 1-май райондук ички иштер бөлүмүнө арыз жазып, Уматгүл Буларкееванын үстүнөн чара көрүлсүн талап кылууда. Ушундай эле кайрылуу менен экинчи тараптагы милицияга барган. Ал эми тартип сакчылары болсо кейпи кеткен имараттын ичи менен жаракат алган кызматкерлердин экспертизасынын жыйынтыгы чыкканда гана күнөөлүү тарап жоопко тартыларын билдирүүдө. Аталган факты кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине майда бейбаштык беренеси менен катталып, сотко чейинки өндүрүш ишке алынган. Азыркы учурда соттук медициналык экспертизалар дайындалып, экспертизанын жыйынтыгы менен юридикалык баа берилет. Азыркы учурда толук кандуу тергөө иштери жүргүзүлүүдө. Бул басылмага мамлекет тарабынан акча бөлүнбөй жарнамадан түшкөн каражат аркылуу өзүн өзү каржылап келе жатканда бир нече жыл болуптур. Учурда басылмада 25 кызматкер эмгектенет. Иштегендердин айтымында гезит Сосфондко, басманканага жана имараттын ижарасында деп карызы 2 миллион сомдон ашып кеткен. Жумасына 1000ден ашыгыраак нускада чыккан бул гезит чыгымдын баарын жабууга мүмкүнчүлүгү жок экен. Дастан Жолдошев, Эрлан Кемелбеков, НТС.